Кээбир бөбөктөрүбүз үйдө отуруп, телефон менен, планшет менен мультфильмдерди көрүп же башка нерселерди көрсө, биздин азыркы чакыра турган коногубуз пластилинден быйтыйган колдору менен мультфильмдеги каармандарды жазайт. Зарлыкова адеми сиздердин кол чаңыздар менен биздин студиябызда конокто тосуп алалы. Адеминин көйнөгү адем экен да, супер, супер. Эң сонун. Келиңиз, мадам. Бүгүн жомоктогу каарман болуп келдиңиз окшойт бул жакка. Ага. Жашыңыз канчада? 11. Кайсы жактан келдик? Ысык-Көл областынын. Ысык-Көл районуна караштуу Темир айылындагы Эркин Керимгазиев атында Темир 1 орто мектебинен келдим. Орто мектебинен? Айыл кандай аталат? Темир. Темир айылы. Үй бүлөдө канча бир турганбыз? 5. 5 канчанчысы? 4-чүсүмүн. 4-чүсү. Үй бүлөдө сенден башка пластилинден мындай өнөр, кол өнөрчүлүк менен алектенгендер кимдер барбы? Жок. Мен элем. Үй бүлөмдө. Бүгүн Темировка айылынан ким менен келдиң? Мен апам, атам менен. Ким жакшы сүйлөйт? Атаң жакшы сүйлөйбү же апаң жакшы сүйлөйбү? Апам. Апаңбы? Ооба. Мектепте иштейт да ошончу. Мугалим. Ооба. Атаңдын аты ким? Эрмек. Апаңдын аты? Изат. Эрмек байка, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Эжеке саламатсызбы? Кош келдиңиз. Саламатсыздарбы, Самат. Кызыңыз тууралуу кичине бизге дагы биз билбеген маалыматтар болушу мүмкүн. Айта кетиңиз. Адеми өзү мындай баладай болуп да ойногон жок да, тентек тагылган жок, өзүнүн бир дүйнөсү бар да. Аябай бир творческий, кээде чай ичкен жерде бири отурса эртең менен кечинде турат ушул жерде, жанагы эме менен эле иштей берет да, лепка менен элечи. Анан илхому келгенде бир башкача сүрөттөрдү жаратып коет, сабак жазып отурган эле ручка менен эле жаратып коет да, ручка менен эле сүрөт тартып таштайт. Мындан ары дагы адемини колдоп туруңуздар. Буюрса кыргыз ушул кино индустрияда же болбосо кыргыз анимациясында келечекте бир чоң-чоң мультиктерди, сонун мультфильмдерди жаратат деген ойдобуз. Сиздерге рахмат. Студиябызда көрүп турганыңызга кубанычтабыз сиздерди. Рахмат, чоң рахмат сиздерге да. Адеми, анда сенин эмгектериңди көрөлү. Эмне жазадың? Кандай каармандарды жазадың? Даярбызбы? Ага. Даяр болсо анда мен да даярмын. Көрүүчүлөрүбүз да даяр. Баштайлы анда. Достор, көрүүчүлөр, адеминин өз колу менен жазаган мынакей сүрөттөрү турат жана мультфильмде каармандар турат. Мен жанында адеми биринчи сүрөттөрдөн баштайлы. Адеми өзү тарткан сүрөттөрдү көрүп коюңуздар. Муну канча жашыңда тарткансың? Муну жакында эле тарттым. Жакында эле? Жол борчулу болгондо. Жол борчулу болгондо. Ага. Бул? Муну 3 августта тарттым, 2022 жыл. Жана бул сүрөттөрдөн мынакей өзү адемин өзү тарткан сүрөттөр. Мен сиздерге мынтип акырын көргөзүп кете берейин. Четинен мынакей. Бул Спанч Боб. Кандай сонун? Адеми, сен жашоодо абдан шайыр жүргөнүң ушу тарткан сүрөттөрүңөн билинип турат го, мына карачы. Бардык сүрөттөрүнө керек болсо арстан жылмайып атат го, карап коюңуздар. Арстанды күлдүрүп коюптур го. Фильмдеги каармандарга өтө берелик акырындап. Негизи өзүң чыгармачыл адам турбайсыңбы? Сүрөт сабагына баргансыңбы же бирөөдөн үйрөнгөнсүңбү, агайдан, эжейден же өзүң эле ушундай талантыңбы? Мен 4 жашыман эле сүрөт тартып баштагам. Эми апам деген мага фломастер алып келип берчү, ошолор менен мен барактарга тартчумун ар кандай кылып. Анан ошо сүрөт тартуум, андан кийин пластилинди билдим. Ага чейин жөнөкөй пластилин менен иштеп аткам, анан воздушный пластилинди эми билдим дагы, анан воздушный пластилин саттырып жасап көрдүм. Воздушный пластилин деген бул жеңил болот, э? Ооба. Мага мындай оордой сезилип атканда пластилин өзү оор го. Бул азыр бул байкы мындай заманбап жаңы версиялар чыккан турбайбы, э?
Адеми өзү жазаган ушундай сонун каармандар. Бул ким? Бул коён. Бул коён, бирок коёндун шапкесинде баластан деп жазылып турат экен. Мына карап коюңуздар. Мал деген охота на драконов деген эмеден сам мультиктен. Ошону эле жакшы көрөм да. Анан ошону атайлап Грангилден жасагам. Ушул ошондой дракон да. Анан муну холодное сердце дегенден жасагам. Мен билген мультфильмдер кайсы болду экен мына? Мен билген бул деген Мадагаскардагы беле? Жок. Тап көрбөйсүзбү? Азыр. Кайсы мультфильмде бар эле? Кунг-фу панда? Жок. Мастер Шифу эмеспи? Жок. Өзүң айтып койчу. Бул деген Стичтеги жанагы подружкасы. Ооба. Бул болсо? Золушкадагы эме? Золушканыкы, Гүлала кыздыкы. Эми бул каармандарга өтсөк, бул жакта мындай чоңураак көлөмдө жазылган экен. Бул жерде турган өзүнчө бөлүп койгонубуз бул бир эле мультфильмдеги каармандарбы? Ооба. Эми бирөөсү Гүлаланыкы, бирөөсү Чамгырдыкы. Түшүнүктүү. Бул үйдү да өзүң жасагансың. Муну карантинде апам атам болуп жасаганбыз. Чогу э? Кыршасын атаң жаап берген окшойт э, чатырын. Ооба. Экен өзүңөр чыга албайт болсуңар да чатыргачы. Буга кандай материалдар колдонулган? Кадимкидей эле картон. Кадимки эле картон экен э? Караңыздарчы мына кадимки эле картонду сырдап мондай сонун жомоктогу үй жасалган. Гүлала жөнүндө айтып бер. Эме? Гүлала. Мен мультиктерди өлө жакшы көрөм. Ошондуктан Гүлаланы жасагам. Мындай биринчисинде айрык көйнөгү менен. Андан кийин Золушканы фея крёстная. Ошондой кылып айландырат да. Ошол жагын сынам да. Кийинкилер бул деген эң башкы каарманы. Ошол мультиктеги Гүлала мультигиндеги хан. Бул хандын баласы. Принц, э? Принц. Бул кыздар окшойт, э? Жана шүмшүк кыздар бар го, экөө. Анастасия анан Ризелла. Мынаки. Анастасия жана Ризелла. Кана өгөй апасы. Өгөй апасы. Шүмшүктө сап кечи берет. Туратла сап койсоңуз болмок. Гүлала кыздын өгөй апасы жана эки шүмшүк эжекелери. Оп, окшош болуп калыптыр го. Азыр эми мындай кылбайлыбы? Биз бул жака ушул жомоктордун баардыгынын үнүн коштогон ушул КТРКнын ардактуу ишкери Нурдөөлөт Копоев деген агабызды ортого чакыралы дагы. Эми азыр бир тапшырмаларды берели. Сен экөөбүз тапшырмаларды беребиз. Ал агайыбыз болсо бизге үн коштоп берет. Үн коштоп берет. Кандай коштойт экенин азыр көрөлү. Сахнага Нурдөөлөт Копоевди чакыралы. Достор, силер көрүп жүргөн мультфильмдердин үнүн коштоп жүргөн таланттуу агабыз. Ой, тосуп алалы. Келиңиз. Кел жакын бул жакка турабыз. Ортобузга. Мына бөбөк сенин жомогуңду аткарган жана Даңазалуу доор киносундагы Сүмбүл аганы аткарган. Туура айтасыз, Пашам. Кош келдиңиз биздин студиябызга. Мына мен жанымда абдан таланттуу Адеми деген кыз турат. Адеми, сиз үн коштоп жүргөн бардык жомоктордун каармандарын жасаган экен.
Biz men мындай түстү, мындай жан кирген чымчыктарды, жан-жаноорларды көрө элек болчу. Биз жазачубуз, бирок баткактан эле жаза алчубуз да, кичинекей кезде. Анан бизге сизден жардам керек. Биз досторубуз азыр мультфильм ойнойбуз. Азыр биз Адем экөөбүз özümüz ile bayağı kahramanlardı. Kıymılata veriyoruz. Biz sizge bunday improvizasyon türünde bizge söyle perseniz bolot. Bu canı comok başka kahramanların bardığını ağırlaştırıp biz bir comok kılak. İlgeri ilgeri bir çal gempir yaşaptır. Kıçırağan kış ötüp yadırağan caz gelgende koy. Bahçaga çıkıp çam gregeyin dep çam greget dağı caylata su kuyup ayabay karayt bir geste haa dep acıdar çıka kalatken dağı dep çatırdı gözdeyi uç barat. O şama alda gempir cüre gütüşüp avuşka bul gelime kıstıcağa at batırak dese avuşka ırgıta tepken eken o şanay mına gempir men acıdardı öltürdüm deseli arcaktan sap sarı jorgo gelip durup gempir emne kılayın saga dese anda avuşkası gel men seni mineyin de vatsalı arcaktan dep güçügü çıka kalıp kolay yetken hangıçalı arcaktan İnike vay, şilerge emni boldu dep kızı çürkap gölet dağı alardın korkup durgan cüzdörün görüp karap dursele arcaktan hanza da gelip sulu kız danışvalalı uluk saat etseniz mensizdi alıp göteyim dep kolun sırağın eken o şamalda gempir orta koçak alıp hiç kanday alıp gitmesin bu menin canlı kız kızım dep güyönü uruşup kualayın dese avuşka gelip gempirem nele ızı çıkıl batasın kızdı güyöge veriş gerek verev istep makul balat eken dostlar o şenti vekve alıs saparga getip kalat eken. Bravo! Dostlar, kol çağlar bolsun mına. Mınday multfilmdi hiç kim eş jaktan görgön emes. Мырзалет байкем, ушунча биздин студиябызга келгенден кийин сахнага чыгып биздин адемибизге биздин долбоордун атынан белектерди өзүңүз колуңуз менен тапшырып коюңуз. Мына ааламдагы кереметтер, кол чаап коюңуздар, китептен өткөн белек жок, бул китеп долбоордун атынан. Жана президентибиздин атынан бул планшет сага başkı dolbordun başkı statüetkasını özünüz tapşırınız. Kol çavular dostlar! Bizdin Ademi en mıhtı. Ademi sen çindap mıhtı ekensin. Mıhtısın. Sen mıhtısın. Dolbordun başkı statüetkası senin bölümünde saktalıp kalat dep oylayız. Nurdolet Mırza, sizge dağı rahatsızlık aytabız. Daima bebektörübüzdün gömülünü alıp jüre veriniz. İşinizge iyigilik. Senin bolsa talantın örtündeyiz. Ösebesin. Çok rahmat sizlerge. Menanda uzak kelayında. Bak, itten çıkarıp koyunuz.